Саламатсыңарбы! Менин атым Назар Тургангазиев. Кыргыз жапон борборунда жана Европалык өнүгүү банкында консультант болуп иштейм. Кайдзен деген эмне жана эмнеге керек? Эмне үчүн биз колдонобуз жана эмне үчүн кайдзенди бүткүл дүйнөдө, Америкадан баштап Германия, Индияга чейин колдонушат? Кайдзен деген бул үзгүлтүксүз өнүгүү дегенди билдирет. Бул ыкма жапондор АКШга барып, ошол жерден үйрөнүп, окуп, кайра өздөрүнө келип, бул ыкманы өздөрүнө ылайыктап жасап, анан кийин азыркы өзүңүздөр билгендей жапон качествосу дегенди ошол нерсеге алып келген. Себеби кайдзен бул фундаменталдуу нерсе. Бул фундаменталдуу нерсе жок болсо, стратегиялык нерселерге жетиш абдан оор жана мүмкүн эмес. Бул тамдай эле: сиз биринчи фундаментти куясыз, дубалын көтөрөсүз, анан крышасын жабасыз. Бул деле ошондой: биринчи фундаментти кылыш керек, кайдзенди жасайсыз, практиковать этесиз, анан кийин кийинки этаптарга өтөбүз. Тарыхты карап өтсөк, өзүңөр көрүп тургандай эле, буларда дагы 20-кылымга чейин биздегидей эле көрүнүш болгон, эч бизден бир айырмалуу эмес. Жапондор башка, кыргыздар башка эмес, биздегидей эле көрүнүш болгон. Анан кийин буларга келип АКШ буларды ачканда, жаңы материк катары, жаңы эл катары, ошондо буларга модернизация болгон, жаңы техника келген, илимдер келген, методикалар келген, негизгиси ыкмалар келген. Анан ошолорду булар колдонуп, өзүлөрүнүн процесстерин оңдой баштаган. Анан ошондон кийин Жапонияда өнөр жайы пайда болгон. Өнөр жайы пайда болуп, кандайдыр бир жакшы көрүнүштөргө алдыга умтулууга түрткү болгон да. Кай деген жапончодон бул өзгөрүү, дзен деген жакшыга, ошондо бириккенде кайдзен. Эгер иероглифтерди карап көрсөңүздөр, жакшы бир умтулуу пайда болот деген сөз да. Ошол сөздөн келип чыккан сөз кайдзен. Эми мынакей, азыр өзүңүздөр билесиздер, бизде жаратылышка зыяныбыз аябай келип, газ түтүндөр көбөйүп, азыркы учурда эң негизги суроо болгон мамлекетибизде, чөйрөбүздө, бул чөйрөбүз бузулуп атат, оорулар да көбөйүп атат. Мынакей, Япония Тойота Мирай деген автомобилди биринчилерден болуп чыгарды. Мунун түтүгүнөн газ же бир кандайдыр бир жаман нерселер чыкпайт, бул жерден суу чыгат да. Эмне үчүн мындай машинеге алып келишти? Себеби булар дайыма өнүгүп отурушат, токтошпойт, үзгүлтүксүз өнүгүү болгон үчүн булар ушундай жакшы жыйынтыктарга келип атышат да. Биздин карап өтө турган темаларыбыз негизги бул 5С методу жана аны кантип ишке ашыруу, кандай ыкмалар менен ашырабыз, ошону карап өтөбүз. Кандайдыр бир деңгээлде, кандайдыр бир учурда биз иштеп аткан система жаңы бир ыкмаларды колдонуп, ошону ишке ашыруу үчүн бул керек болгон нерсе. Ушул система процессти оңдосо, ошондо гана бизде бир тартип болот. Эң негизгиси ишканада деги эле бүт жерде негизи тартип болсо, анан гана биз жакшы нерселерге өсөбүз жана өнүгөбүз. Эми 5С негизги методу. Ушул 5С метод менен, ушул беш кадам менен кайдзен методун, кайдзен ыкмасын киргизсе болот. Биринчиси бул сейри, жапончо айтканда, же болбосо бизче тыкандык, сорттоо деп айтсак болот. Бул бүт керектүү жана керексиз нерселерди бөлүштүрүшүбүз керек и кереги жок нерселердин баарын биз ыргытышыбыз керек. Бул биринчиси сейри. Экинчиси сейтон, бул тартип. Ошол бөлгөндөн кийинки буюмдарды, аспаптарды, нерселердин баарын ыңгайлуу кылып жайланыштыруу, силерге иштегенге оңой болуш үчүн. Бул ошондо тартип болуп саналат. Үчүнчүсү бул сейсо, бул тазалык. Өзүбүз билебиз, иштеген жерибиз дайыма таза болсо, иштегенге да ыңгайлуу, иштегенге дагы жакшы. И ошол командаңыз дагы, бизнесиңизде, үйүңүздө тазалык болсо, дайыма, ар дайым киши өзүнүн настроениясы да жакшы болот экен да. Андан кийинкиси сейкетсу, бул талапка ылайыктуу. Дайыма талап керек, стандарт болушу керек да. Стандарт болбосо, жакшы бир буюм, продукт же болбосо бир жакшы бир услуга көрсөтүү абдан кыйын да. Стандарт болсо, дайыма сиздин бизнесиңиз, ишиңиз дайыма жакшы болгону турат. Муну кантип ишке ашырсак болот? Ар дайым 3Сти, алдыңкы айтып өткөн, ошону дайыма колдонуш керек, ошону сакташ керек. Ошондо сейкетсу, талапка ылайыктуу ишке ашат. Акыркысы, эң оору, бул сицуке, бул туруктуулук. Ошол уюмдун же бир силердин кишилердин же өзүңүздүн ошол төрт мурунку айтылган 4Стин дайыма колдонуу, дайыма туруктуу болуу. Негизи эле өзүңүздөр билесиздер, туруктуу болуш абдан оор. Бирок эгер ушуну дайыма салтка, адатка айландырып аракет кылсаңыз, ушул ыкмаларды кайсы бир учурдан кийин ушул нерселердин баарын ишке ашыра аласыңар да, оңой болуп калат да. Өзүнөн өзү система пайда болот, ошол процесстерди кыймылдаткан. Анан ошол процесстерди кыймылдап отуруп, акыры силерде тартип пайда болот. Эми мисалы, 5 эффектиси кандай деп ойлойсуңар, кантип жардам берет? Мисалы, мондой леголор бар дейли, карап көрүңүз. Мондай башламан болгондо бирдекени чогултуш абдан оор, издегенге убакыт коротосуз. Бир аз өңдөр менен бөлүп койсоңуз, билесиз: а бул жерде кызыл, бул жерде көк, бул жерде сары. Бир аз бөлүшүлүп калды, бир аз оңоюраак болду. А эгер аны дагы формалар менен бөлсөңүз, сиз уже билесиз, бирдемени чогултуп атканда кайсы форма керек, кайсы өң керек экен. А эгер мындай кылып чогултуп койсоңуз, сиз ошол жумуш ордун аябай ыңгайлуу кылып жасайсыз өзүңүзгө, и иштеш дагы оңой болот, и силер менен иштеп аткан адамдар үчүн дагы бул бир жакшы, бир ыңгайлуу чөйрөнү түзөт. Мисалы, 5 эффектисин кайсы гана жакта колдонушат? Бир гана бизде эмес бул. Мисалы, Германияда Аман компаниясы бар, дүйнөгө таанымал. Ошол жерде Окума жапон компаниясы ушулардын баарын проектилеп, чийип берген. Сүрөттө карап отурсаңыз, киши иштеп аткан жеринде инструменттердин баарын бир эле колдун чоюшу менен ала алат. Бул кайрылып издеп же эңкейип, же нары барып, же бирөөдөн сурабайт. Бул иштеп аткан жеринде эле колун сунат, ошо кол сунган аралыкта инструменттердин баары даяр. Анан кийин керектүү аспаптарды, бөлүктөрдү өңдөп бөлүп койгон да, ошол жерден карап эле ала берет. Мисалы, кызылда дейли 6- размердеги гайка же болт, көктө мисалы 10-. Карап отуруп, издеп отурбайт, ал билет: сарыда бул размер, көктө бул размер, жашылда бул размер. Бул бөлүштүрүү, визуализация деп айтылат, иштин оңой жүрүшүнө жана каталарды келтирбөөгө. Максаты эмне? Максаты — иш натыйжалуулугун көтөрүү. Бизге баарыбызга керектүү болгон нерсе бул натыйжалуу иштөө, эффективдүү иштерди алып жүрүү. Мына мисалдар бар. Офисте дагы мындай кылып бөлүп койсоңуз болот. Бир жолу убактыңызды коротуп, кыркып, кайчылардын, башка инструменттердин баарын бөлүп, мусорду дагы, мисалы, чакаларды, идиштерди, эмнени колдоносуз, бир аз башка өңдөө кылып койсоңуз, кийин дайыма башка бирөөгө айтканда дагы айтып отурбайсыз да. Тиги көк чакага бир жолу айтып коесуз: пластмасса сал, тиги кызыл чакага темир сал, кара чакага тамак аштардын калган калдыктарын сал депчи. А эгер өңү жок болсо, дайыма ага айтып отуруш керек: биринчи номерге, экинчи номерге, үчүнчү номерге деп. Бир жолу боеп койсоңуз, бир жолу убактыңызды коротуп койсоңуз, кийин бул иштин алып жүрүшүнө оңой болот. Офисте дагы папкаларыңыз болсо, буларды диагональный линия кылып чийип койсоңуз, кийин орду менен алмаштырып койсо, мисалы, март, февральды, сиз билесиз: а бул алмашылып калды деп. Дагы бир мисал: кантип башташ керек, кантип биз киребиз? Мисалы, дейли, силерде бир мындай көрүнүш бар, бир чоң бир текчеңиз бар, полкаңыз бар, сарайдабы, ишканаңыздабы, үйүңүздөбү, ичиндеги көп нерсе, бир буюмдар бар: кереги да бар, кереги да жок бар, колдонгону бар, колдонбогону да бар. Ошонун баардыгын чачыш керек бир чоң кучага дейли. Анан кийин ал кучаны экиге бөлөсүз. Биринчи бул күнүмдүк колдонулган керектүү нерселер, экинчи кучага кереги жок нерсенин баасы бар, бирок сизге кереги жок. Ал кучаны же сатыш керек, же жок кылыш керек, же бирөөгө белек кылып беришиңиз керек. Анан калган керектүү кучаларды ошол текчелерге ыңгайлуу кылып жайланыштырыш керек, оңой алганга оңой кылып, күнүмдүктүү керектүү нерселерди кылып. Мисалы, мынакей ушундай бир көрүнүш бар. Эгер ушуну кандайдыр бир минималдык инвестиция коротуп, бир мындай магнитный лента сатып алып, анан бул инструменттерди ушундай жайгаштырып койсоңуз, алганга дагы ыңгайлуу, и уже көрөсүңөр да, кайсы ключту алыш керек. Келип карап отурбайсыңар да, бул отвертка керек эле, тиги отвертка керек эле дебейсиз, көрүнүп турат. Анан бул жерде карап койсоңуз, контурный линиялар да бар да. Эгер бирөө, кошунаңар же дагы бирөө ключүңөрдү, кайсы бир инструментиңерди сурап кеткен болсо, аны алганда анын орду көрүнүп турат да. Сиз билесиз, а бул ключ же бул гайка же бул отвертка жок экенинчи, жакшы тактыкка алып келет да. Ошол эле мисалда мындай офисный линиялар бар, жөн эле коюп коюшкан, тизип, айлап, айларга жараша кылып же болбосо региондорго жараша, айылдарга жараша. Анан бир жолу бир диагональный сызык кылды, и дайыма билесиз, кайсы папка кайсы папкадан кийин туруш керек, сызык эле сизге көргөзүп коет. Же болбосо, мисалы, бир дарбазаңыз бар, эшигиңиз бар. Бул ишканада бул эшик көп машиналардын, чоң дарбаза экен да, оор. Машинаны жакын коюп койгондо киши билбейт да, бул сызыкка чейин жакын коюп кое берет. Анан кийин шамал болгондо, бирдеке болгондо, эшик ачылганда урган экен да. Анан бир жолу мындай сызык кылып, контурный линияны кылып койгондо, башка бир киши келип машинаны токтоткондо да көрөт: а бул сызыкка чейин коюш керек экен, эшик ушундай ачылат экен, ушул траектория менен деп мындай коюп коесуз. Бул сизге да жардам, башка келген кишиге да жардам. Же болбосо мындай көрүнүш бар: баары чачылып турат, жарым саат, бир саат убактыңарды коротуп, иреттеп койсоңор, тартип болсо, дайыма алып иштегенге да оңой болот. Эми стратегиялык өнүгүү деген эмне? Сизде дайыма миссия болот. Миссия деген бул сиздин күнүмдүк жумушуңуз, күнүмдүк кылып аткан бизнесиңиз да. Ал эми максат бул бир элес. Ошол максатка жетиш үчүн дайыма талап, талыкпай иштешибиз керек да, ушуга жетет элем да. Ал эми стратегия бул биздин миссиядан эле элеске жетүү, бул биздин стратегия. Ушул кыялдарга кантип жетебиз деген. Ар бирибиздин кыялыбыз бар да. Ишкананын да кыялы болот: мынчалык продажага чыгат элем, мындай продукция жасайт элем, мынча кардарларды алып келет элем десеңиз, бул графикте бул кадамдар, кандай кадамдарды жасашыбыз керек. Бул жерде убакыт, канча убакыт талап кылынат. Тилекке каршы, убактыбыз ченелүү. Ошол себептен кандай кадамдарга жетиш кылып, эртерээк жетиш. Бул кредо, ишеним, көз караш. Кандай менде ишеним бар, кандай көз караш менен жүрөм, жашаймын дейли. Бул суроолорго жооп беришибиз керек: эмнеге, кайда, эмне, ким менен, качан, канча, кантип же ким менен. Ушул суроолорго жооп берсеңиз, анан сизде бир толук өнүккөн бир идеяңыз, стратегияңыз келип чыгат. Бул суроого жооп бергенде и сизге сиздин элесиңизге жетүү бул оңой болот. Дайыма ушундай кылып чийип көрүшүңүз керек. Беге жазасыз, эмнеге жетет элем деп, азыр каерде кылып атасыз, эмне иштерди кылып атасыз и кайсы кадамдар менен ушуга жетем деген. Бул стратегия. Эми SWOT анализ. Ар бирибиздин же ишкананын кемчилик жактарыбыз бар. Кемчилик жактардан дайыма күчтүү тарапты алып чыгыш керек. Бул кемчилик болду, мындай деп эме кылган болбойт. Кемчиликтерди күчтүү тарапка айландырганга аракет кылыш керек. Анан коркунучубуз болот, дайыма бир коркунуч болот, риск болот. То есть ал риск дайыма мүмкүнчүлүккө алып келет. Ушундай көз караш менен иштесеңиз, натыйжалуу жыйынтыктарга келесиз. Анан бул негизги сиздин компетенцияңыз. Кандай күчтүү тарабыңыз бар, өзүңүз карап көрүңүз. Анан кайсы сизде риск бар, эң чоң риск, ошону сиз дайыма мүмкүнчүлүккө айландырышыңыз керек. Биринчиси бул ички факторлор, сиздин компанияңыздын же өзүңүздүн. Ал эми астыңкысы болсо, бул дайыма сырткы факторлор болуп саналат. Сиз бул негизи буларга көп таасириңиз аз болот. Сиздин эң чоң таасириңиз бул кемчилик жактарга жана күчтүү тарапка гана аткара аласыз. Мисалы, буурчакты карап көрөлү, анализдеп. Буурчакта кээ бир учурларда ишканаларда жумушчулар проблемасы бар, келип кетет, объему аз болуп атат. Мисалы, айтат Турция же бир Германия, мондай объем бер деп, объем жок, жумушчулар аз, келип кетишет. Себеби стратегиясы жок, жакшы жазылган стратегиясы жок жана оборотко акчасы жок болуп калышы мүмкүн ошонун баарын ишке ашырганга. Эмне кылыш керек? Муну жакшы команда түзүш керек. Сизге ылайыктуу, сизге ыңгайлуу, сизди дайыма түртүп турган командаңыз болсо, астыга кетесиз. Сапат кылыш керек. Сапаттуу болсо, сизден дайыма чоң кыйын мамлекеттер, акчасы бар мамлекеттер дайыма сапаттуу продукцияны алганга аракет кылышат. Жана системаны түзүшүңүз керек. Начар түшүм болуп калды дейт кээде, же болбосо валюталык көйгөй болуп, сатканга ыңгайлуу болуп калды дейт, ыңгайсыз болуп калды дейт же конкуренция дешет. Бирок мындан биз эмне кылышыбыз керек? Жаңы рынокту ачканга аракет кылышыбыз керек, жаңы продукт жасаганга аракет кылышыбыз керек. Ошол бурчактан өнөктөштөрдү табышыбыз керек, жакшы өнөктөштөрдү, жана изилдөөлөрдү жүргүзүшүбүз керек. Кандай кылганда, кандай немеге жетебиз? Команданын бул жакты өнүктүрүшүбүз керек. Ал эми астын болсо, муну алдын алыш керек. Чечкенден көрө көйгөйдү алдын алсаңыз, сиз дайыма жакшы ийгиликтерге жетишесиз. Мисалы дейли, XY анализ. Сиз бул жерде турасыз деп элестетели. Бул жерде бир чоң бренд бар, ага сиз бара албайсыз. Бул жерде бир лидер компания бар, бул жерде бир оптовиктер бар, бул жерде конкурент бар дейли. Бул график боюнча бул сервис жана баасы дейли. Сервис кандай, сервис кандай, баа. Бул жерде продукттун түрү жана сатуулардын объемдору дейли. И сиздин максат, фирмаңыздын максаты биринчи дейли: ушул жерге жетсем болот эле, ушул компаниялардын ортосуна жетсем жакшы болот эле деп өзүңүз көргөзүшүңүз керек. Конкуренттерди, рынокду ушинтип тартыш керек, көрүнүш керек, кимдер менен кандай иштейсиз. Бул графикти карап көрсөңүз, көз карандылык продуктунун, ал эми бул графикте болсо натуралдуулук. Мисалы, буурчак азыр бизде өнүккөн эмес, себеби биздин салтыбызда көп буурчак жебейбиз, биздин салтыбызда көбүнчө эт жейбиз. Ал эми ушундай кылып түзсөңүз, дайыма көрөсүз да, кандай, каерде турасыз, заменительдер каерде, кардар, базарда эмне көп сатылат, каерде турат. Мисалы, соя каерде турат, бурчак каерде турат. Анан буга кантип культура, ошо салт буга таасири бар, таасир этет да. Анан пайдасы жок, пайдасы бар, ушинтип графикти коюшуңуз керек. Сиз эмне продукт жасайсыз, ушундай кылып, чийме кылып аныктасаңыз, көп нерсени сиз алдын аласыз, алдын ала алганга аракет кыласыз и көрөсүз ошол алыстан кандай адамдарды ташташ керек и кимдер менен өнөктөш болуш керек. Мисалы, дагы бурчактын анализин уланталы дейли. Эттин баасы 500 сом. Мурун ылдый кезинде, 300 сом кезинде бул жерде болчу, андан кийин 500 сомго чыкты. Эттин баасы жогорулаган сайын бул башка таасирлерге, башка нерселерге таасир этеби? Албетте. Мисалы, бурчак дейли. Эттин баасы кымбаттаган сайын бурчактын дагы немеси өсөт, канчалык түшсө, ошончолук кетет. Кандайдыр бир деңгээлде бурчак этти заменитель болуп эсептелет да кээ бир учурларда. Ошон үчүн дайыма сиз өзүңүздүн продукцияңызды коюп, башка продукция менен салыштырыш керек да, дайыма экөөнүн ортосундагы взаимосвязьди табыш керек да. Дагы бир карап көрөлү, Тойотанын «Беш эмне үчүн» деген илимий бир методу бар. Ар бир иште ар кандай көйгөй, маселелер жаралышы мүмкүн. Андай маселе келип чыккан болсо, анын симптомдорунун үстүнөн гана иштебестен, анын келип чыгыш себебинин түпкү тамырын аныкташ керек. «Беш эмне үчүн» ыкмасы маселенин келип чыгыш себебинин түпкү тамырын изилдеп, аныктоого жардам берет. Тойота компаниясынын негиздөөчүсү Сакити Тойода өндүрүштө келип чыгуучу маселелердин түпкү негизин билүү үчүн эң жөнөкөй ыкма ойлоп тапкан. Көйгөй же маселе чыккан кезде, «Бул маселе эмне үчүн келип чыкты?» деген суроону койгон. Алган жообуна «Эмне үчүн ушундай болду?» деп, «Эмне үчүн?» деген суроону экинчи ирет койгон. Экинчи жолу «Эмне үчүн?» деген суроосуна алган жообуна «Эмне үчүн андай болуп жатат?» деп, үчүнчү ирет «Эмне үчүн?» деген суроону койгон. Ошентип, улам алган жообуна «Эмне үчүн?» деген суроону коюп отуруп, маселенин түпкү тамырына жетип, ал маселенин келип чыгуусунун негизги, чыныгы себебин тапкан. Кийин бул ыкма «Беш эмне үчүн» деп аталып калган. Анткени келип чыккан маселенин эң түпкү, эң негизги себебин бешинчи жолку «Эмне үчүн?» деген суроодон кийин аныктаса болот экен. Эми бул ыкманы мисал келтирип карап көрсөк. Сүт азыктарын өндүрүүчү ишканада «Эмне үчүн киреше аз чыкты?» деген маселе жаралды дейли. Эмне үчүн киреше аз чыкты? Сатууларыбыз аз болуп жатат. Эмне үчүн сатуу көлөмү аз? Сүттү аз сатып алып жатабыз. Мындан да көбүрөөк алып, көбүрөөк продукция чыгарганга күчүбүз жетет эле. Эмне үчүн сүттү аз сатып алып жатабыз? Айландырган каражатыбыздын баарына эле сүт сатып алып жатабыз. Эмне үчүн айландырган каражатыбыз аз болуп жатат? Чыгымдарыбыз жогору болуп жатат. Эмне үчүн көп чыгым кетирип жатабыз? Цехтеги жумушчулардын кандай, канча иштегенине эмес, баарына бирдей айлык акы берип жатабыз. Сүт алып келген шериктешибиз да бааны көтөрүп койду. Ижара акысына да көп сумма төлөп жатабыз. Демек, кирешебиздин аз болуп жатканы чыгашаларыбыздын көптүгүнөн экен. Жумушчуларга айлык акы төлөө системасын кайра карап чыгуу, сүттү арзан алуу жолун карап көрүү, ижарадагы цехтин бош жерлерин эффективдүү колдонуу керектиги тууралуу чечимдерди кабыл алышыбыз керек экен. Эгерде биз биринчи жооп менен эле токтоп калсак, анда такыр башка чечимдерди кабыл алмакпыз. Ушул методду колдонуп, өзүңүздүн дагы ишканаңызда кандайдыр бир көйгөйдү чечүүдө түпкү тамырына жетиш үчүн колдонсоңуз болот бул ыкманы. Эми себеп натыйжа ыкмасы. Бул Ишикава инструменти дейт. Бул карап көрсөңүз, балык скелетине окшош. Балыктын баш жагына сиздин өзүңүздүн максатыңызды койсоңуз болот же болбосо бир кандайдыр көйгөйдү коюп койсоңуз болот. Анан ушул көйгөйгө же ушул максатка. Ушул максатка жетүү же болбосо ушул көйгөйдү чечүү, кандай себептер бар? Ушул себептер сизге маселени так аныктоого жардам берет. Силерге мисал болуш үчүн, бул негизги максатка жетүү үчүн же бир көйгөйдү чечүү үчүн 5М деп коет, 5М экономикасы дейт. Ошол негизги себептер бар: бул адам, бул метод, информация, сбор информации, анан сырье, то есть кандай сырье, и оборудование, то есть кандай станоктор, оборудованияларды колдонуп атасыз. Мисалы дейли, семинар болмок, семинар болбой калды. Ким буга себепкер? Албетте, бул адам себепкер. Адам, эгер семинар кылган адамдын ден соолугу жакшы болбой же кечигип же ооруп калса, анда семинар өтпөй калмак. Сиз дагы, мисалы, ошол ушундай максатты коесуз, кайсы максатка жетесиз? Жана ошол бул балыктын сөөктөрүнө окшош болгон сызыкчалар силердин себептериңер да. Эмне себептер болуп атат жана натыйжа эмнеге алып келди? Муну көбүнчө командаңыз менен отуруп чийиңиз, кайсы немелер көрүнүп отурат. Акыры ушинтип иштеп отуруп, жакшы бир результаттарга жетсеңиздер болот.